Чынчылдык боюнча кеп келгенде, Аллах Субханала Таала канча пайгамбар жөнөтпөсүн, ар бир пайгамбарды Аллах Таала чынчыл деп атап өткөн. Буга мисал көптөгөн сүрөлөр бар. Астағфирулlah. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. Ибрахим алейхиссалам чынчыл пайгамбар болгон деп Аллах Таала Куранда айтат. Жана واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا. Хаттайки Идрис алейхиссаламды Аллах Таала чынчыл пайгамбар болгон. واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا. Ошондой эле Аллах Субханала Таала Исмаил алейхиссаламды дагы чынчыл пайгамбар болгон деп Аллах Таала Куранда белгилеп өттү. Жана көптөгөн Аллах Таала канча пайгамбар жөнөтпөсүн, ар бирине Аллах Таала бул чынчыл пайгамбар болгон деп Куранда баяндап өткөн. Демек, Аллах Таала ар бир пайгамбарды чынчыл деп сыпаттайт экен. Бул сыпат сөзсүз сиз менен биздин сүйүктүү болгон пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга дагы таандык сыпат, урматтуу жамаат. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам чынчыл пайгамбар болгон. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам пайгамбар болгондон кийин эмес, балким пайгамбар болгонго чейин дагы ошол Меккеде коомдун арасында, элдин арасында чынчыл инсан деген сыпатка конгон зат эле. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ошол пайгамбарлык милдет жүктөлгөндөн кийин 3 жылдан кийин Аллах Субханала Таала ушул дааватты, Алланын жалгыздыгыны эскертүүнү ачыкча, жашынбай элдин арасына чыгып айтууга буйруганда, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам элди ыйманга чакырууда эң биринчи колдонулган милдети ошол өзүнүн чынчыл экендигини далил катары пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам колдонгон. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам баардык ошол Меккеде жашаган урууларды, адамдарды, коомду чогултуп, аларга пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ушинтип кайрылды. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أرأيتم لو أخبرتكم أن خلف هذا الجبل خيلا تريبا تغير عليكم أكنتم مصدقين؟ Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бүтүн элди топтоп, жыйнап, аларга кайрылды: эгерде ушул тоодун артында, риваяттарда ошол Сафа деген тооду мисал кылып айткан. Сафа тоонун, урматтуу жамаат, мына ажыга барган, умрага баргандар билебиз, ал анчалык деле бийик, чоң тоо эмес эле. Эгерде ушул Сафа тоонун артында бир кошун турат, силерге кол салам деп турат деп айтсам, ишенесиңерби деп пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ошол коомдон сурады. Себеп, Сафа тоо кичине болгонго байланыштуу, анын артында кошун тура турган болсо, аскерлер, душман тура турган болсо, ал көрүнөт эле. Бирок көрүнбөсө дагы, мен ушинтип айтсам, ушул тоонун артында душман турат, силерге кол салат деп айтсам, ошол мен айткан сөзгө ишенесиңерби деп пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам сураганда, ал жерге топтолгон эл айтты: «Эй, Мухаммад, ушул күнгө чейин сенден жалган сөз уккан эмеспиз. Эгер сен ушинтип айткан болсоң, биз ишенебиз», — деп ошол жердеги адамдар пайгамбарыбызга ушинтип жооп беришти. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтты: «Инни назируллахи илейкум бейна ядай азабин шадид». Андай боло турган болсо, мен силерге эскертүүчүмүн, мен силерге пайгамбармын. Жалгыз Аллага сыйынайлы. Эгерде ким ыйман келтирбесе, ахиретке ишенбесе, жалгыз Аллага ыйман келтирбесе, аларга кыяматта катты азап бар деп пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам эң алгачкы дааватыны ушинтип баштаган эле. Демек, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ушул коомду. Элди ыйманга чакырууда өзүнүн чынчыл экендигин айтып, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам жалган сүйлөгөн эместигини далил катары пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам колдонуп, ошол коомду ыйманга, жалгыз Аллага сыйынууга чакырды.